Болжол менен 2000 жыл мурда түптөлгөн Түркстан шаары кайрадан жанданууда. Тарыхты эске салган бул жай руханий жана маданий туризмдин борборуна айланат. Курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Учурда 100'дөн ашуун инвестициялык долбоор активдүү иштеп жатат. Аны жалгыз Казакстан гана курбастан, чет элдиктер да өздөрүнүн уникалдуу долборлору менен келип, шаарга көрк берген ажайып жайларды салууда. Провинция Европа менен Азияны байланыштырган улуу жибек жолунун боюнда жайгашкан. Тогуз жолдун тоомундагы аймак кылымдар бою руханий, саясий жана экономикалык негизги борборлордун бири болгон. Түркстандын жалпы түрк дүйнөсү үчүн мааниси аябагандай зор. 2018 жылы Казакстандын ошол кездеги президенти Нурсултан Назарбаевдин жарлыгы менен Түркстанга республикалык маанидеги шаар макамы ыйгарылган. Аталган аймактын инвестициялык жана туристтик тармагын өнүктүрүү боюнча пландар түрк тилдүү мамлекеттердин эл аралык медиа форумунда да талкууланган. Анда сөз сүйлөгөн облусун акими Түркстан бир канча кылымдар бою түрк элдеринин биригишинин символу болуп калганын билдирген. Өзгөлөргө үлгү түрк элине биригүү максат эдеби. Бул үрдүстүн бастамачысы Казакстан Республикасынын туңгуш президенти Елбасы Нурсултан Назарбаев болду. Ол 1992 жылы түрк мемлекеттери башчыларынын биринчи саммитинде Бауырлас халықтардың интеграциялық бірлестігін бастау қажеттігі туралы мәлімдеді. Осылайша Түркістан қаласы түрк өркениетінің орталығы болып танылды. Бүгінде бұл тарихи үрдіс өз жалғасын тауып жатыр. Белгилүү болгондой, шаардагы Ахмет Ясави жана Арслан Бабтын күмбөздөрү, ошондой эле байыркы Отурар жана Сауран шаарлары ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурас тизмесине кирген. Андыктан бул тарыхый аймак бүтүндөй түрк дүйнөсүнүн руханий борбору болууга толук татыктуу дейт Кыргызстанда 40 жылдан бери жашап келе жаткан казак боордош журналист Назарбек Байчигитов. Негизи Түркстандын облус болуу бул чоң түрк халыктарынын бири-бирине катнаш жасауда чоң көмөлү болот. Түркстан эмне себепте андай мүмкүнчүлүк бар? Себеби бул жагага бул их шаар болуп эсептелет. Мисалы, Ош шаары их шаар болуп эсептелет. Ошол сыякты Түркстанда их шаар болуп эсептелет. Түркстан их шаар болуп эсептелетин себеби ал жерде түрк халыктарынын чоң акыны Кожо Ахмет Яссауи ошол жерде жашаган. Ал өзү Шымкенттин бери жагында Сайрам деген шаар бар. Мында Испичия деп аталган ошол жерде төрөлгөн. Бирок 7 жашында деп айтат энди. Андан чоңураак болуш керек менчи. Ошол кезде Түркстанга барып, ошол жакта турактап калган. Түрк дүйнөсү ааламдашуу мезгилинде дүйнөлүк цивилизацияга баа жеткис салым кошууга кудуреттүү. Тили, маданияты, тарыхы бир элдин басып өткөн жолун жаш муундарга жакшылап түшүндүрүү керек дейт түрколог Кадыралы Конкобаев. Түрк мамлекеттери бул түрк ааламынын тиректери. Ошол тиректерди, ошол ата журтту ар бир түрк эли, ар бир мен түркмүн деген элдердин өкүлдөрү абдан жакшы түшүнүүлөрү керек. Себеби канча миңдеген жылдардан берки биздин тарыхыбызда, маданиятыбызда, ишеним ынанымдарыбыздагы биримдигибиз, бирлигибиз тарых боюнча миңдеген жылдар ичинде калыптанган бирлигибиз бар. Улуу жибек жолунун күрөө тамыры болгон Түркстанга акыркы 3 жылда жалпы суммасы 3,5 миллиард долларды түзгөн чет элдик түз инвестициялар тартылган. Мэрим Эшимбекова, Бекзат Машрапов, ЭлТР, Бишкек.